Бұл дүниенің қызық жері ар біріміз сынаудабыз. Ошол сынауга жараша Алла Таалам ийгиликтерди, жыргалчылыктарды, берекени берген. Бай адам байлыгында сыноодо, кедей адам кедейликте сыноодо. Эгерде бай адам байлыктан ошол сыноодон өткөн болсо, ал эң жакшы адам болуп, Алла Таалам ошол адамга берекесине, мал мүлкүнө береке, үй бүлөсүнө береке берет. Адалдан таап, адалга жумшап, садакасын, ихсанын, зекетин берип, ошол сыноодон өткөн болсо. Ошондой эле кембагал дагы, кембагалчылыкка сабыр кылып, сурамчылык кылбастан, колунан келишинче аракет кылып, кедей кембагалчылыкка сабыр кылды, бирок аракет кылды. Алла Таалам дагы анын үй бүлөсүнө, өзүнө берекесин берди. Ал ошол сыноодон өттү, андан кийин Алла Таалам ага ийгиликти берди. Ошондой эле, эгерде кедей адам ошол кедейликте сыноодон өтпөй калган болсо, анын жашоосунда дагы кыйынчылык. Ошондой эле бай дагы ошол өзүнүн сыноосунда экзаменде өтпөй калды. Байлыгын ысырап кылды, арамга жумшады, чектен чыгып кетти, зекетин бербей койду, садакасын бербей койду. Эмне болот? Ошол байлыгынан береке кеткен, ден соолугунан береке кеткен, өзүнөн береке кеткен, бир жагынан болсо бир жагынан ошол берекет кетип, ийгиликтүү, бактылуу жашаганга жетишпей калат экен. Демек, урматтуу бир туугандар, бактылуулук биздин алдыбызда турган нерсе. Бактылуулукка жетиш үчүн, ийгиликке жетиш үчүн Алла Тааланын сыноосунан өт, андан кийин сени андан кийинки ийгиликтер, Алла Тааланын белектери, Алла Тааланын берекеси, жыргалчылыгы күтүп турат экен. Кээ бир адамдарга бала берген эмес, ошого сабыр кылып туруш керек. Сабыр, андан кийин балким Алла Таала бала берет. Кээ бир адамга оору, сыноо берген, ошол сыноодон өткөнгө чейин сабыр кылып туруш керек. Сабыр кылса, тагдырга ыраазы болсо, Алла Таала ага ийгилик берет, бул дүйнөдө бакыт берет, жыргалчылыкта жашаганга насип болот. Кээ бир адамдар үйлөнгөн эмес, кээ бир адамдар турмушка чыккан эмес. Ошол кыйынчылыкта сабыр кылып, ошол экзаменден өткөнгө аракет кылып, бирок сабыр менен тагдырга наразы болбостон өткөн болсо, Алла Таалам ошол адамдарга бакытты берет экен. Алла Таалам барыбызды бул дүйнөнүн жашоонун сыноосунан ийгиликтүү өткөнгө, Алла Тааланын берекесине, Алла Тааланын белектерине жеткенге насип кылсын деп Алла Тааладан сурайбыз. Ар бирибизге Алла Таалам бейишти насип кылсын.